Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 6 ноябрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Туугандар, сиздерге обменканы жана банкты көргөзүп беремин. Мен менен болуңуздар. Каналды тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Ушул партнерден баштасак, бир АКШ доллары 87 сом 45 тыйын, доллар өсүптүр, евро 100, рубль 1,07,5 тыйын, тенге 0,165, 16,5. Туугандар, Финка банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,07 тыйын, тенге 0,15 тыйын. Бишкекте суук. Анда эмесе Монeyстримди көрүңүздөр. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100,3, рубль 1,07,5 тыйын, тенге 0,166, тенге өсүптүр, лира 2 сом, фунт 114 сом, юань 12 сом 40 тыйын. Мына, оң тарапта «Подписаться» деген кнопка бар, ошону басып, бизге катталып көрсөңүздөр, биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Бүгүн доллар өсүптүр. Мына, 6 ноябрь 2025 жылга карата доллар 87 сом 45 тыйын, бул Айкүрдө, кечиресиздер, Гранд Кэште, евро 100,5, рубль 1,07,5 тыйын экен. Мына, Бай Түшүм банкты дагы көргөзүп коелу, туугандар. Банктарда кандай? Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, мына көрүңүздөр, евро 100 сом, рубль 1,073, тенге 0,15 тыйын. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрүп жатасыздар. Достор, эң төмөн жагында көргөзүп турайлы. Рубль боюнча биз бирдей көргөзөбүз, эч кандай мындай өйдө жактарын көргөзбөйбүз. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, бир евро 100 сом, бир рубль 1,067 тыйын, сатылышы 1,077. Мына, ушул жерде эң ылдый экен рубль боюнча. Тенге 0,165 тыйын, юань 12 сом 05 тыйын, сом бул жерде 0,007 экен. Караңыздар, туугандар, 6 ноябрга карата 2025 жыл алтындын баасын билебиз. Бул жерде 1 граммы 12 380 сомдон экен. Мына, алыныш, сатылышы 1 граммы 12 553 сом. Эң ходовой 10 граммдар. Бул жер дүкөн. Ушундай алтындарды алып, сактап, кайра сатсаңыздар болот. 10 граммды 114 278 сом 50 тыйындан сатып атат. Алынышы 10 граммдыкы 113 035 сом. Мынакей, иштөө убактысы 10дон кечки 18:30га чейин экен, 2 күн дем алат экен. Мынакей, ушундай магазин. Алтынды дагы көргөзүп турабыз, достор, туугандар. Мына ушундай. Капитал банк. Капитал банкта бир АКШ доллары 87 сом 30 тыйын, 1 евро 99 сом 80 тыйын, 1 рубль 1,07 тыйын. Рубльдин сатылышы өйдө экен, бул жерде 1,095 тыйын экен, тенге 0,15 тыйын. Мына, ушундай болду, туугандар. Видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, Бишкек шаарында бир аз суугураак болуп атат, достор. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп беребиз, өзгөрүүлөр болсо. Мына, бүгүн доллар өзгөрүптүр.